Ош шаарында үлүштүү курулуш долбоорунун алкагында экинчи үйдүн курулушу башталды. 9 кабаттан турган 106 батирлүү үй 34 сотук жерге салынып жатат. 1 чарчы метрдин баасы 39.525 сомду түзөт. Учурда үйдүн курулушу жаңы гана башталганына карабастан сатып алгандар бар. Анткени мен жолдошум экөөбүз тең мамлекеттик иште иштеген үчүн 4 баласы менен биз первоначальный взносу берип үй алганга жетише албадык да. Топтошубуз кыйын, квартира турабыз, квартплата төлөйбүз дегенде. Анан бул проект укканда аябай сүйүнгөнбүз. Ошо үйдүн акчасын 36 айга эле тең бөлүп берип, төлөп алганга аябай шарт ыңгайлуу. Анан графикти да гибкий кылып берет, өзүңө ылайыктап жасап беришет. Шарттары оңой, анан кийин үйдө оформление кылганга да көп документтер талап кылынбайт. Жарандарга батирлер 3 жылдык бөлүп төлөө шарты менен сатылат. Баштапкы төлөм 30% төлөнүшү керек. Батирлер толугу менен бүткөрүлүп тапшырылат. Бул үйдүн жанына муниципалдык ипотекалык программанын алкагында жакынкы аралыкта дагы бир көп кабаттуу үйдүн курулушун баштоо пландалган. Андан тышкары ушул эле салынып аткан үйдүн жанына биз дагы бир үйдү баштайбыз жакынкы арада. Ал болсо ипотекалык. Жана биз ипотека берип аткандай эле ал дагы ушул подключив болот ремонту менен, бирок анын мөөнөтү болсо 10 жылга берилет. 10 жылга проценти жок. Вот эми айта кетсек, бул азыркы салынып аткан үйүбүз бул по счету 5-чи үйүбүз уже. Жакынкы арада эле биз бир үйдү тапшырганбыз. Мына жакынкы арада дагы бир үй, Курманжан көчөсүндө дагы бир үйүбүз даяр турат. Азыркы 2 жылдык мөөнөт көрсөтүп атат. Ошо 2 жыл аралыгында булар курулуп бүтүш керек. Үмүттөнөбүз, эми эртерээк куруп бүтөт деп. Анан баасын да көрүп турасыздар. 39.525 сом бул баардык чыгымдарды эске алган, орусча айтканда подключ боло турган баалар болуп эсептелет. Бирок бир өзгөчөлүк маселе бул курулуштун ылдамдыгынан, анан кийин курулуш компаниясынын имиджинен болуш керек. Бул жердеги объекттер баардыгы сатылып бүтүп атат. Азыр бул жерде негизги талап бул Кыргыз Республикасынын жараны болуусу, анан кийин турак жайга муктаждыгы, анан төлөй алуу жөнүндө берилген. Башка өзгөчө талап жок. Үлүштүү курулуш долбоорунун алкагында салынып жаткан бул үйдүн курулушун Элитстрой Сити компаниясы жүргүзүп жатат. Батирлердин ички ремонту, тиешелүү тутумдарга кошуу, газ тармагына кошуу иштери толугу менен бүткөрүлүп берилет. Турак жай 2024 жылдын апрель айында пайдаланууга берилери пландалган. 200 жалпы суммасы 242 миллион сомду түзөт. Курулуш бир аз кеч калган себеби бир аз документ иштеринде мүчүлүктөр болуп, мэрия тарабынан өздөрү 1 жылга ишине кармалып калды. Быйыл 2022 жылы май айынан баштап жумуш иштери башталган. Жумуш иштери мына бүгүн капсула салууга земин өткөзүп атабыз. Курулуш материалдары бүтүндө бардыгы сертифицированный российский арматуралар, бетон дагы өзүдөн местный, бирок бардыгы талапка жооп бере турган материалдар колдонулат. Эске салсак, буга чейин Ош шаарында муниципалдык ипотекалык программанын алкагында салынган биринчи көп кабаттуу үй пайдаланууга берилген. Ош шаарында дагы 2 көп кабаттуу үйдүн курулуш иштери аяктап жатат. Алар Курманжан Датка көчөсүндөгү 80 батирлүү жана Көкүмбий көчөсүндөгү 45 батирлүү үйлөр. Мындан сырткары Ош шаарынын мэриясы тарабынан шаардыктардын жашоо шартын жакшыртууга багытталган үлүштүү курулуш долбоору ишке ашырылган. Бул долбоор боюнча Набережная жана Тилекке Баатыр көчөлөрүнүн боюна көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу жүрүүдө. Алмагүл Эркебай кызы, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.